Туугандар, биз Орто Азияда жүрөбүз, Шамил агабыздын короосунда тамаша иретинде. Булар сатылбайт, жөн гана тамаша иретинде. Бул жерде Корабль жана Бомба деген кочкор жана 57 деген кочкордун козулары. Туугандар, жаккан болсо, лайк басабыз. Жүндөрдүн тазалыктарын караңыздар, эгизден түгөй экен. Кечки козубу, июлдагы козу, а кечки июлдагы козу экен. Мына караңыздар, туугандар, жүнүнө, куйругуна. Бул 570 деген кочкордун козусу, өз жаган короосунан экөө тең ошол. Наркы Корабльдин козусу. Мына короодун, туугандар, карагыла жүн тазалыгын. Эгиздин түгөйү, курсактуу. Ошондо сен келгенде алдым, айттым. Машалла, өзүңүздөрдүн жакшы ой пикирлериңизди калтырып кетесиздер деген ойдобуз. Бул кечки козу экен. Мынакей, Шамил агабыз, 57нин козусу. Айбек ажыдан алгансыз муну? Айбек ажыдан алганы. Айбек ажыдан алган экен. Айдаңчы, машалла. Мунун энеси кимде ошондо, Айбек ажыдабы? Айбек ажыда энеси. Энеси Айбек ажыда. Жүндү караңыздар, туугандар, жүнү дагы өтө таза. Жолубуз түшүп, Куртезияга келип калдык эле, жүнү өзү төгүлүп түшүптүр. Туугандар, лайкты басабыз тамаша иретинде. Буюрса, быйылдан кийин коет экенсиз да, а же коюлдубу бул? Быйыл коюлду. Пробный козулар эми түшөт экен, койлоруна коюптур.